Ауғанстандағы жарандық соғышта өзінің интернационалдық міндетін атқару үшін дерлік 10 жыл қан кешкен советтік жауынгерлер бұл өлкеден 1989 жылдың 15 февралында шығарылған. Ауған соғысы миллиондаған адамдардың жүрегінде өшпес дарт қалдырды. Бүгінгі әскери митингіне немересін ерштеп, қолына гүл қармап келген Гүлнара Құлмұрзаева соғыстың ардагері болған інісін ескерді. Мен інім Мелис Иманқұлов 1985 жылы 11 мартта, 11 майда Афганистанға аскер кеткен. 1987 жылы 23 мартта груп, сынковый группаны алып келишкен. Анан ошондон бери бул жер ачылганда бери мен ошо инимди эскерип жылда келим. Интернационалист жоокерлер согуш эле тим болбостон Ауганстанды калыбына келтирип, азык-түлүк, медициналык каражаттар менен камсыздап, социалдык объекттерди курушкан. Кайратмандыгы, эрдиги жана каармандыгы үчүн 200 миңден ашык аскер кызматчылары, жумушчулар СССРдин медалдары менен сыйланышкан. 66 аскер кызматчысы Советтер Союзунун баатыры намына таттуу болушкан. Алардын ичинде 2 кыргызстандык бар. Цель хода советских войск Совет аскерлеринин Ооган мамлекетине кирүүсү согушту утуу максатында эмес, ал өлкөнүн туруктуулугун камсыз кылуу максатында эле. Ооган мамлекетинин башчылары Советтер Союзунан жардам сурагандыктан аскерлери жиберилген. Бул жакта турган ардагерлерге айтарым, сиздер өз интернационалдык милдетиңиздерди татыктуу аткардыңыздар. Курман болгондорго түбөлүк даңк. Мына ошол аламат согушка катышкан жоокерлердин жүрөгүндө так калып, ал эми ок кучкан эр азаматтардын энелеринин жүрөгүндө айкыз дарт калды. Бишкек шаарынын вице-мери эскери сөзүндө кыргыз жоокерлеринин күжүрмөндүгү эрдиге өсүп келе жаткан муунга үлгү болуп каларын белгиледи. Бул согушта курман болгондордун астында башыбызды ийип таазим кылабыз. Жоокерлерибиздин аттары тарых барактарында түбөлүккө сакталат. Азыркы учурда Бишкек шаарында 746 согуш ардагери аскердик милдетин аткарып жатып, курман болгондордун 10 үй бүлөсү жашайт. Бишкек шаарынын мэриясы колунан келген жардамын көрсөтүп жатат. Ардагерлерге ден соолук, ийгилик каалап таазим кылабыз. Ооган согушу 1979 жылдын 25 декабрында башталып, 1989 жылдын 15 февралына чейин созулган. Советтик армия 14427 жоокерин жоготкон. Кыргызстандан 7142 жоокер жөнөтүлгөн. Алардын ичинен 249 согушта курман болгон. 585 жоокер ар кандай деңгээлде оор жаракаттарды алып, майып болуп кайтышкан. Мырзайым Жолдошбекова, Кудрат Ташмурзаев, 5 канал.